41 gün. Бүгүн мен ыраазычылык жолу менен ийгиликке, чыгармачылыкка, жаңы бийиктиктерге барам. Жана күндө ар бир минутада мыктылыкка умтулам. Өзүмдү руханиятка, тазалыкка, бооруккерликке тарбиялайм. Жана бул жашоодо мага берилгендин баары үчүн Кудайга ыраазычылык билдирем. О Кудай, сен баарын билүүчүсүң жана баарын сезүүчүсүң. Сен баардык кырдаалды эрте эле көрөсүң. Мага кырдаалдардан эң жакшы образда чыкканга, жеңүүчү болуп гана чыкканга жардам бер. Туура жол бул сенин мага көргөзгөн, мага арнаган жол. Мен сенин сөздөрүңө ишенем, келечекке ишенем, сага ишенем, өзүмдүн элиме ишенем. Жакшылык бар экенине ишенем, бакыт сүйүү бар экенине ишенем. О кудурети күчтүү, баарын билүүчү, ырайымдуу жана берешен. Мен сыймыктанам. Чын жүрөгүм менен жалынып атканыма. Жалынуу мен үчүн көнүгүүгө окшош. Мен энергия менен кубаттанам. Жана билем, мен сенден сураганымдын баарын бересиң, эгерде сен кааласаң. Эгерде мен сенден сурасам, бирок сен аны ошол эле моментте бербегениң дагы туура. Баары сенин буйругуң менен. Мен эмне туура эмес экенин билгенге укугум жок. Аны мен убакыттын өтүшү менен гана түшүнөм. Сен гана билесиң чындыкты. Сен гана билесиң туура жолду. Мага адамдардын сөздөрүн, кыймыл-аракеттерине сот болуу укугу берилген эмес. Бирок мен аларга ыраазычылык билдире алам жана суктана алам. О Кудай, менин сөздөрүмдү күчтүү кыл, тилимди бай кыл, акылымды курч кыл. Менин молитваларымды пайдалуу кыл жана менин баталарымды керектүү адамдарга жеткиз. Көп жакшылык кыла алгандай кылып мени күчтүү кыл. Мен билем, менин жашоомдогу бардык жакшылар сенден, а бардык жамандар менин кылган ишимдин жыйынтыгы. Менин бардык күнөөлөрүмдү кечиришиңди суранам жана сенин батаң менен алдыга жылам. Мен ишенем, молитва менин жашоомдун бөлүнгүс жагы болуп калды. Анткени мен башкасын кылбасам да сөзсүз молитваны окуйм, билим алам, китеп окуйм. Жаңы билимдерди алып, кызмат кылып, ыраазычылык билдирип, чындыкка жакындаса болот. Мен ошого жашоомду арнайм. Мен ыраазымын сага, Кудай, жашоомдогу бардык болуп аткандар үчүн, боло тургандар үчүн. Сенин жардамың менен, сенин буйругуң менен жеткендердин бардыгы үчүн мен сага ыраазымын. Күндөн күнгө дайыма жана бардык жактан менин жашоом мыкты болуп баратат. Өзүмдүн үстүмөн иштеп, өзүмдүн ички дүйнөмдү өнүктүрүп жана күндөн күнгө кемчиликсиз болуп баратам. Мен сага ыраазымын, менин тагдырым. Өзүмдүн ата-энелериме, үй-бүлөмө ыраазымын. Менин балдарым, мен силерге ыраазымын. Мен силерге ыраазымын, менин наставниктерим, менин жакындарым, менин туугандарым. Мен мени курчап тургандардын баарына жана менин жашоомдо аралашкан ар бир адамга ыраазычылык билдирем. Мен ар бирине ыраазымын. Мени кемсинткен же мени капаланткан адамдардын ар бирине, мага суктанган, мени мактаган же мени сындаган ар бир адамга мен баарына ыраазымын. Тагдырым мени ким менен кезиктирсең да, анткени ар бири мага бир нерсе берди, бир нерсеге үйрөттү. Мени кабыл алган ар бир үйгө ыраазымын. Мени шыктандырган, оор минуттарда мени колдогон ар бир адамга ыраазымын. О Кудай, мен бардыгы үчүн мен сага ыраазымын. Сен ошол адамдар аркылуу мага жаңы түшүнүк, жаңы билимдерди берип тургансың. Мен кимдир бирөөгө таарынганга акым жок. Анткени мен билбейм ким сага жакыныраак экенин. Мен билем, сен дайыма жанымдасың. Билем, сен дайыма бирөөлөр аркылуу чындыкты жеткизесиң. Менин жүрөгүмдү билимге ачык кыла көр. Менин жашоомдо болуп аткандар үчүн ыраазымын. Чымыр денем үчүн, зирек акылым үчүн, менин ички дүйнөм үчүн, жаркын жашоом үчүн ыраазымын. О Кудай, мен сага ыраазымын. Күндөн күнгө дайыма жана бардык жактан менин жашоом мыкты болуп баратат. Өзүмдүн үстүмөн, характеримдин үстүмөн иштеп атып, мен кемчиликсиз адам болуп баратам. Мен канчалык көп иштесем, ошончолук жолдуу болом. Ушул менин девизим. Мен сага тагдырым үчүн ыраазымын.
Огудай менин үнүмдү жердин учу кыйрына чейин жеткизе көр. Азыр мага жардам берип аткан сөздөр башкаларга дагы кубаныч жана ийгилик алып келсин. Ооруп, алы жок болуп, ден соолукка муктаж болгондордун баарына ден соолук бер. Балалуу болгонду кыялдангандарга бала бер. Ата-эне менен баланын ортосундагы мамилени чыңдаганга жардам бер. Үй бүлөдөгү жубайларга өз ара түшүнүүнү, гармонияны бер. Ким ийгиликке карай умтулуп атса, аларга жардам бер. Баарына эмне кыялданса ошону бер. Жана мени да унута көрбө. Амин. Баары сенин буйругуң менен. Сенин буйругуңсуз мен эч качан эчтеке жасай албайм. Менин бардык баштаган иштериме, жасап аткан иштериме батаңды бер. Мен адамдарга кызмат кыла алайын жана өзүмдүн балдарыма, окуучуларыма үлгү болоюн. Наставниктеримен алган өзүмдүн билимдеримди, акылымды ошого муктаж болуп аткандарга бере алгандай болоюн. Ошентип бүгүн ушул китепти аяктадым окуганымды. Сайдмурат Давлатовдун «Духовные законы богатства» деген китебин орусчадан кыргызчага которуп жана аларды силерге окуп берген Уралиева Кенжегүл. Кимиңерде кандай суроо болсо, кандай сунуш болсо, кандай отзыв болсо мага личкама жазсаңыздар болот. Уккандарыңыздар үчүн ар бириңиздерге ыраазычылык билдирем.